Депутаттар Царикаевди кууруп жешти. Мирлан Таалайбеков июль айында Бишкек шаардык мэриясынын муниципалдык инспекциясынын жетекчилигине келген. Бүгүн биринчи жолу шаардык кеңештин депутаттарынын сессиясына отчет берүү үчүн келип, катуу сын пикирлерди укту. Солдата сразу генерал, я не могу понять, и поэтому работа не проводится, нету опыта. Кээ бир жасап аткан иштериңер туурадыр, кээ бири чындыгында мен бир 80-90 пайызын, менин жеке оюм, кичине туура эмесирээк жагы көбүрөөк да. Депутаттар менен могул өзүңүздүн жетекчилер менен кандай сүйлөшөсүз, ошондой сүйлөшүп, өзүңүздүн эми жакшы эле тарбиялаган жигит болушуңуз керек. Өзүңүздү кармап, эмоцияга алдырбай жүрүңүздү суранмакмын. Мирлан Таалайбекович, лично өзүңүзгө да чалгам. К сожалению, мен выходной күнү чалып алыптырмын, силердин эс алып атканыңарды билбей. Мен мурункудай эле көрүп алыптырмын. Мисалы үчүн, бул службада биз Медер Айдарбекович менен иштеп жүргөндө күн түн дебей чалчубуз, оперативности было. Отчет дагы жакшы эмес экендиги, бала даяр эмес экендиги, анан өтө эле азыр көп убактыбызды дагы талап кылып атат. Отчетту кайра жакшылап даярданып келсин, этиканы үйрөнүп келсин деп эле жапсак, кандай дейсиздер?